сыноо эркен. Адамга жоопкерчилик ыйгарылган. Эмнеге жаралганбыз кыйналууга? Өткөрүп күндөрдү биз ыйлап ыйлап. Жашоо бул оңой эмес сыноо эркен. Адамга жоопкерчилик ыйгарылган. Чоңоюп кетилебиз баарыбыз тең. Бирок чоңоюуда бар бекен бир муштум жейм. 18 ала тонун шамалында 29 согуп турат бир салкын жел. 35 теңгелесин күтпөй эле. Убакыт адамзатка түтпөй эле. Кылууга жумуштарың бүтпөй эле. Өмүрүң өтүп кетет түртпөй эле. 50 жаштаг ортосу бул узак жолдун. Сен азыр көптү көрдүң, эске толдуң. Үйрөтүп коюу менен алек болгун. Муктажга керектүүсүн берип койгун. Өлөбүз барыбыз тең эртең эле. Табылат биздегениң жерде керек. Жебарктап жашадык биз жетебелеп. Өмүрдө аманчылык жетер эле. Эмнеге жаралганбыз кыйналууга? Өткөрүп күндөрдү биз ыйлап ыйлап. Жашоо бул оңой эмес сыноо экен. Адамга жоопкерчилик ыйгарылган. Эмнеге жаралганбыз кыйналууга? Өткөрүп күндөрдү биз ыйлап ыйлап. Жашоо бул оңой эмес сыноо экен. Адамга жоопкерчилик ыйгарылган. Ты холодом, на трубке голос из олова. Как же мы все были молоды, где наши головы? Тоже нас балует голодом. Вся рана колота, время нас испытает молотом. Но мы выпросим шепотом золото. Что же нам мериться поводом? Сорваны проводы, вот и нет сети. Куда мы летим? Чему-то хуже аппетит, и нам тут не по пути. Как бы я тут ни крутил, нам бы выход с копоти. Но мы туда летим, когда не остановить. Не уехать, не уплыть, эти дни не место ныть. Пусть даже тут две стены, истина и лести нет. Концовка одна, и нам туда билет. Каждый имеет свой шкаф, у каждого в нем свой скелет. Свой скелет. Эмнеге жаралганбыз кыйналууга? Өткөрүп күндөрдү биз ыйлап ыйлап. Жашоо бул оңой эмес сыноо экен. Адамга жоопкерчилик ыйгарылган. Эмнеге жаралганбыз кыйналууга? Өткөрүп күндөрдү биз ыйлап ыйлап. Жашоо бул оңой эмес сыноо экен. Адамга жоопкерчилик ыйгарылган.